Гүлүшбек Миңбаев жаңы жер айылындагы орто мектептин дене тарбия мугалими. 10 жылдан ашуун убакыттан бери айылдын жаштарын спорт менен машыктырып келген агай алгачкы жолу жаңы спорттук залда волейбол оюнун өткөрүп жатат. Мындан 3 жыл мурда элдин демилгеси менен башталган курулуш ушул күнү мамлекеттин колдоосу астында жалпы 3 миллион сомдой каражатка бүткөрүлдү. Мындан ары бул айылдын да волейбол командалары мелдештерде мыктылыгын көрсөтөт дейт. Жаңы жер айылынын жаштары, мектеп окуучулары даже биздин өтө муктаж эле ушул залгачы. Себеби башка айылдын спорт залдарын сурап ошого жаштар бар ошол Баткенге, Чекке, каерде зал болсо ошол жерге барып оюнап келчүлөр. Эми мына зал асылып калды, өзүгө жакшы болду, өтө жакшы болду. Муктаждык чечилди деп ойлойм. Ушул залдын жоктугунанбы кандайдыр бир менен областтык этапка чыкканда орунга илешилбей калдык. Аталган айылда кыз келиндер арасында да спортко кызыккандар көп. Бирок шарттын жоктугунан такай алектенүүгө мүмкүнчүлүк болбой келген. Мындан улам аялдар арасында кыймылдын аздыгынан ар кандай оорулар кездешип, тургундардын саламаттыгына коркунуч жаралган. Волейбол залынын ачылганы кыз келиндердин ден соолугу үчүн да мааниси зор. Аялдын ден соолугу таза болсо, коом да таза болот да. Коом таза болсо, аялдын ден соолугу таза болсо, мындай таза ден соолугу таза балдар туулат. Спорт дагы бир жагы аялдарга ден соолук тартуулайт. Экинчи жагы физический жактан дагы күч берет и оорунун саны кыскарат. Көптөгөн биздин айылда оорулар көбөйүп кетти. Жана грыжа деген оору болот, бел оору деген болот. Бул баардыгы аз кыймылдан. Бул зал жок эле. Ооба да. Ошондуктан бул спорт аялдар үчүн эң чоң пайда алып келет. Акыркы жылдары мамлекет тарабынан элдин демилгелери колдоого алынып, социалдык объектилердин курулушу жанданган. Жогордагы спорттук залда акча каражатынын жетишсиздигинен токтоп калгандыктан райондук өнүктүрүү фондунан 1 миллион 646 миң сом, жергиликтүү бюджеттен 730 миң сом каржыланган. Мындан сырткары да ири курулуштар жүрүп жатканын район акими билдирди. Районубузда эң чоң мектеп, 500 орундуу мектептин курулушу дагы жүрүп атат бул жерде. Эки өнүктүрүү фондунан таш кесүүчү заводтун курулушунун долбоорлоо жумуштары жүрүп атат. Мунун долбоорлоо жумуштары бүтсө, жакынкы күндөрү курулуш иштери башталат и ага чейин бул жерде мөмө жемишти муздатуучу, башкача айтканда логистикалык борбордун курулушу биринчи траншы бүткөн, экинчи траншы мына башталар алдында турат. Быйылкы жылы Баткен районунун аймагында 4 ири долбоордун курулушу жүрөт. Ага Баткен облусун өнүктүрүү үчүн бөлүнүп жаткан 500 миллион сомдун эсебинен 60 миллион сом бөлүнгөн. Негизинен райондун туристтик тарамытын көтөрүү үчүн 3 долбоор жана таш кесүүчү заводдун курулушу каралган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.